Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор. Мына ушул Жанар байкеден 1,5 жашар тай чыгат экен, кара тай. Азыр көрсөтөбүз, маалыматтарын алып беребиз. Бастыңыз, Жанар байке. Тай, достор, Кыргызстанда эле, Бишкекте туулган экен. Полукровь жылкы экен, аргын жылкы. Арыгыраак экен тай азыр. Жанар байке, тай боюнча кыскача маалымат айтың, бою башын. Бою 1,50. Жайлоодон түшкөнүнө бир жума болду. Жемге көнүп калды. Жем жейт азыр, э? Жемге. Наракы бастырыңчы. 1,5 жаш. 1,5 жашар. Колго аябай жоош экен, достор. Соорулары дагы, карагыла, жакшы экен. Төрт бүрчөк соору, буттардын айыптары жок экен, таза буюрса. Чумгара экен, бир аз кароо керек экен, арыгыраак экен жаныбар. Бишкекте, Степнойдо, достор. Бастырыңчы, узатта баскандарын да көрүп коелу. Бир бутак экен. Жылкы жаныбар арык экен, достор. Арык эле болсо, жылкыда ушундай дарман жок болот да. Туяктарын көрсөтүп коелу, буттарын. Туяктар өсүп калыптыр, э? Туяктар кыркыш керек экен. Азыр баазын да сурайлы. Жанар байке, каранын баазын айтып коюңчу. 155. 155. Кеми бар, э? Ооба. 155 000 кеми бар экен, достор. Доставкалар барбы? Бар. Кыргызстанчы. 155 000 кеми бар экен, достор. Доставкалар болот экен. Буюрса байланышка чыга бересиңер.